Бүгүнкү күндө жогорку соттун 6 бош ордуна ушундай тандоо жүрүп атат. 40 ашык талапкер бар. Анан ошо талапкерлер ким деп айтканда биз көрүп атабыз, мурун кандай бир адам укуктарын тебелеген, жөн эле адам укуктары эмес, фундаменталдуу укуктарын тебелеп туруп, туура эмес чечимдерди чыгарган, кандай бир туура эмес иштерде мурун кармалып калган соттор, саясий куугунтуктун аркасы менен бирөөлөрдү соттогон соттордун баары жогорку сотко талапкер болуп атканы аябай мени өкүндүрүп атат. Анткени себеби ошолор өтүп, ошолор кандай бир өзүнүн жумушунда бийлик наамга татыктуу болуп калса, анда бул дагы башка сотторго көрсөткүч болот да. Бир сөз, сен бийликтин буйрутмасын аткарсаң, сен кандай бир кызматтан өйдө көтөрүлөсүң деген маселе да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө баягы коррупцияны күрөшөбүз деп атканда, ошол жерде таза адам келип, таза мыйзам чегинде иштей турган адам келе турган болсо, анда биз бүгүндөн баштап тазалануу башталды деп айтабыз. Биз эртең күрөшөбүз коррупция менен, бүгүн келги эле ошондой иштердин баарын кандай бир жакшы кызматтарга орнотуп коебуз деген, бул дагы коррупциянын бир көрсөткүчү. Адамдар уже мурункудай болуп уктап калбай эле, эки революция деген биз баарыбыз ойгондук. Бүгүнкү күндө социалдык тармактардын аркасынан биз үйдө отуруп алып эле бир топ кишилердин көңүлүн кандай бир маалыматтарга бурганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошон үчүн жана кылмыштык 40 жылда деген азыр 40 күндө да болбой калган, 4 сааттын ичинде чыгат. Эгер бирөө кылмыш жасай турган болсо, ошолордун баарын талкуулап атып, биз бүгүн кимдин аркасында кандай чуулган иштер бар, кимдин аркасында кандай болгон чечимдер бар экенин баарын билебиз. Ошон үчүн жогорку сот деген бул эң бийик сот, алардын чечимдери акыркы даттанууга жатпайт дегенден кийин ошол жерге татыктуу кишилер келсе, биз бүгүн күрөш башталды, тазалануу башталды, президент ошого кызыктар деп айтабыз да. Эгер ошол 6 орунга жанагындай саясий куугунтук алган массалык маалымат кызматкерлерге, журналисттерге, укук коргоочуларга каршы чечим чыгарган, кандай бир мурун кылмыш иш, башка иштерге чуулган иштери бар кишилер өтө турган болсо, анда биз айтабыз, эч кандай коррупция менен күрөш жок. Бул жөн эле сөз, ачыгында тескерисинче ошондой буйрутмаларды аткарган соттор кызматынан көтөрүлүп атат деген жыйынтыкты чыгарабыз да. Ошон үчүн баары сөз менен эмес, иште да көрүнүп туруш керек.